Бишкектин Элебаев Кулатов көчөлөрдүн кесилишинде жайгашкан Diamond City турак жайынын миңдеген жашоочусу үйсүз калуу алдында турганын айтып, президент Садыр Жапаров менен УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке кайрылышты. Айтымдарында алар батирлерди 2017-18 жылдары БЛС курулуш компаниясынан сатып алып, мамлекеттик каттоо кызматынан тех паспорт алышкан. Кийин курулуш компаниянын мурунку жана кийинки кожоюну Кытай жараны Гаожен Вэй менен Кыргызстандын жараны Рустам Воинов турак жайды талашып соттошо баштаган. Соттук териштирүүлөргө байланыштуу турак жай арестке коюлуп, жогорку сот жакында эле жашоочулардын тех паспортун жокко чыгарып салган. Эң бизди кабатыр кылган нерсе жакында жогорку соттун чечими менен ошол госрегистрдин чыгарган биздин пайдабызга чыгарып берген биздин тех паспортубуз бар болчу да. Ошонун бардыгын жокко чыгарып салды да жогорку сотчу. Ошону менен биз азыр ушунча киши бул үйдө жөн эле бир ээси жок эле, укугу жок эле, жөн бир конокко келгендей кишидей болуп эле качан бизди келип чыгарып салды деп отурабыз да. Чыгарганга менин оюмча акысы жок. Почему мы должны жители страдать за этого? Кайка барышыбыз керек эми кышында ушул жерде? А силер мындан сотко кайрылып эме? Сотто барып атабыз, азыр болуп атат. Сот жүрүп атат ошонун эмесинде канчадан бери бүтпөй койду. А биз волнуемся же, уламбамбы, дергаемся мы. Живем, не живем, да даже сами не знаем. Ушунча 286 квартира бар, ошон эмесинде техпаспорт эмне госрегистр эмне сатылып кеттиби или что, я не знаю, өкмөткө ишенишке болобу, болбойбу? Жашоочулар соттор бир тараптуу чечимдерди чыгарып жатканынан үйлөрүн кызылдай акчага сатып алган миңдеген карапайым эл көчөдө калганын айтышууда. Жабырлануучулар бийликке буга чейин дагы кайрылышкан, бирок реакция болгон эмес. Биз келгенде бул жерде рейдерский захват болгон экенин биз даже билген да эмеспиз. Эгер билсек, конечно, биз албайт болчубуз. Бул жерде көп кредитке алган, көп ушу Россияга бар, башка жакка барып иштеп келип алган акчалар менен көп пенсионерлер билбейм бул эми кандай болот. Ошо биз да ушу учурдан колдонуп өлкө башчысына кайрылайын дегенбиз да. Садыр Нуркожоевичке, анан кийин УКМКнын башчысы Камчыбек Кылышаевичке ушул маселени бизге аябай жакшылап карап чечип берсе. Себеби бул жерде өтө чоң ушундай бир коррупционный бир иш болгондо бул жерде билбейм эми канча миллион деп айтылат, бирок өтө чоң иш бар бул жердечи. Ушуну аябай жакшылап карап чечип берсе жакшы болот дейбиз. Здесь просто сейчас идет борьба против коррупции. Мы видим, как наше, будем говорить, государство, да, в лице наших руководителей старается бороться за это. Там якобы таких коррупционеров ловят, взяточников, там, несмотря ни на какие их должности, никакие знакомства, никакие дружбы, мы видим, что такие процессы происходят у нас в стране. И мы вот поэтому в надежде, что справедливости, там власть там какая-то поменялась, там люди поменялись, что сейчас вот объективно, и мы не говорим против кого-то надо действовать намеренно, просто объективно посмотреть, кто прав, кто виноват среди них, выяснить. И тот, кто украл, или такой закон вынес, я не знаю, сколько собственников сейчас по всему городу сейчас страдают из-за вот этих всех учредителей. Раз компания продала, то вот эту вот сделку сделать действительно, допустим, да, вот люди, кто покупали, все. А виновников, кто будет виноват из этой стороны, их наказать по всей строгости, там, да, у них там имущество, конфискация, как-то пусть он восстанавливает тот ущерб. Жашоочулар үйдү башкалар сыяктуу эле жарнамалар аркылуу сатып алышкан. Алып жатканда баары мыйзамдуу түрдө болгон. Ал эми турак жайдын жери рейдерлик менен алынганы тууралуу эч кимдин кабары болгон эмес. Тургундар бийликтин өлкөдөгү башаламандык мыйзамсыздыкка каршы күрөшүнүн алкагында аталган ишке дагы көңүл буруп коюшун суранышат.